Кымбаттуу угармандар, биз 21-кылымда жашап атабыз. Азыркы мезгилде адам баласы өзүнүн ден соолугуна туура мамиле жасоого муктаж болуп жатат. Себеби экологиянын бузулушу, рыноктук экономика, жашоонун терс таасири ден соолукка зыяндуу баңги заттар, спирт ичимдиктер, химикаттарга толгон тамак аштар, гиподинамия биздин генофондко терс таасир берип жатат. Жылдан жылга да мутациялар көбөйүп жатат. Биздин курс «Жашоонун сергек мүнөзү» деп аталат. Биздин курста кызыктуу материалдар аябай көп. Мисалы, тукум куучулуу оорулар, генетикалык маселени кантип чыгаруу, биздин Кыргызстанда көптөгөн дары чөптөр бар, ошолордун чогултуу ыкмасын, келечекте кантип аны колдонуш керек, ошолордун баарына биз токтолуп кетебиз. Биздин курс «Жашоонун сергек мүнөзү» деп аталат, мурда айтып кеткендей. Анан ошого силерге кош келиңиздер. Курсту мен алып барам, биология мугалими, Токтогул Сатылганов атындагы лицейдин мугалими Асанбаева Гүлмира Мукашевна.